Саламатсыздарбы, кутман таңыңыздар менен! Мен бүгүн сиздерге жалаң гана жер жемиштер менен жасалуучу салатты айтып кетмекмин. Салатыбыздын аты «Витамин». Бизге керектүү ингредиенттер булар: киви, алма, банан, мандарин жана анар. Биз баардык жер жемиштерди даярдап алабыз, ачып, туурап дегендей. Эң алгачкы биз банандан баштамакчыбыз. Бананда, биз баардыгыбыз билгендей эле, витаминдер көп. Туурап алмакчыбыз биздин бананды. Банан адамга энергия тартуулайт жана адамды чарчатпайт. Бананды туурап бүткөндөн кийин биз кийинки жемишке өтөбүз. Бул биздин баарыбыз билгендей эле алма, көк алма. Алманы дагы биз банандагыдай кубик сымал туурап алат экенбиз. Алманы туурап атканда биз кабыгын арчыбай туруп туурап алабыз, анткени көп витаминдер биздин алманын кабыгында болот экен. Алманы туурап алгандан кийин биз кийинки жемишке өтөбүз. Кийинки жемишибиз бул мандарин. Мандаринди билгендей эле ачып алабыз. Киви жемишибизге өттүк. Бизди ооругандан кийин тез организмибизди бат калыбына келтирет. Кивибизди да кошуп алабыз. Кийинки жемиш бул биздин анар. Эми биз анарыбызды да тазалап, даярдап алдык. Биздин салатка кошобуз. Соңунда биздин салатыбыз даяр болду. Жазында адамдын организмине көп витамин керек, ошондуктан сиздер ушундай салаттардан жеп туруңуздар.